Tank efir. Tank. Tank efir. Giriğinizler dostlar, giriğinizler. Ha, bir kişi Arslan Bey Ahmet, selamun aleyküm. Өз койсоңуздар аудиториянын кичине чоңойтуп алалы. Ассалому алейкум. Анка эфир, 3 киши эфирде бөлүшүп койсоңуздар. Жээнбек, ассалому алейкум, кандайсың досум? Аман эсенсиңби? Анка эфир, бөлүшүп койсоңуздар. Нарымбек Сталеев, ассалому алейкум. Daha kıymetli. Kim gütküsü gelbey, baştağın tığında mınday deyendir, es ala verdikli antken deyin, jönlü sülüyörgen de, efirde kişi yok bolsa, jönlü sülüyörgen de menem ne kılığım bilem. Tosun için bölüşük koyunuzlar, efirde göğütöyle, 10 kişi hazır uze efirdin içinde. Dağı jazıp koysanızlar, Jasho Taraza, salam aleyküm, Jasho Distitna Taraza. Diana Jolatay, salam atsızlar bı. Efirmen bölüşük koysanızlar. Эфир менен бөлүшүп коюңуздар. Азыр мына 18 киши болду. Бекболот Арзыгулов, ассалому алейкум, постоянный менин көрүүчүм. Азат Куба Мучбеков, ассалому алейкум. Рахмат, ишке кирип калып атасыз, рахмат чоң. Келдибек Фасанбек, ассалому алейкум. 18 киши эфирде бөлүшүп коюңуздар, бөлүшүп. Бөлүшүп коюңуздар, Сураныч, Бекболот. Бөлүшүп коюңуздар, көбүрөөк. Эми баштай берели, 21 киши эфирде бөлүшүп койсоңуздар. Урматтуу достор, бөлүшүп койсоңуздар. Бул эфирди бөлүшүп койсоңуздар. Урматтуу достор, урматтуу достор. Бүгүнкү күнү кече соц тармактарда 6 айлык мөөнөткө 28 kişini 6 aylık mönötkü dağı siz o da kamayt ken degen sözdör çıktı. Bu anday nerse dal gelbeyt, hiç kaçan 6 ayga deyip dur sıray albayt. Özünün uaktısı bar. Proceduraldık kodekste özünün nemesi bar. 2 aylık mönöt koylat, 2 aylık mönöt köyler ana törgü suranalar, surayalar. Ошону сурап 2 айга эле кесип анан 2 айдан кийин төргө амалдары бүтпөй калса кайрылы сотко кайрылган укуктуу. Анан кече окуп атам что 28 киши боюнча 6 айлык мөөнөткө буларды камайт экен деп. Бул дал келбейт, бул туура эмес, андай болбойт. Бөлүшүп койсоңуздар эфир менен. Бирок моу жерден мен ошо төргөнүн логикасын түшүнбөй атам. Экспертиза бериптир эмиш, бирок ошол экспертизада эмне чыгат деп туруп, эмне натыйжа чыгат аны билбейбиз. Бирок дагы бир айтып кете турган нерсе, экспертиза мамлекеттик экспертиза, лингвистикалык экспертиза болобу, кайсы экспертиза болбосун, ошол экспертиза бул эч качан тергөө кандай десе ошондой гана чыгара турган экспертиза. Ал мындайча айтканда колундагы экспертизалар менен өзүлөр колдонот. Мына например Адилет Балтабайдын процессинде биз ошондо суроо бергенбиз. Сиз деген лингвистикалык же мындай филологиялык жагынан адиссизби, сиз деген ушинтип туруп экспертиза деген экспертный заключение бериң, укугуңуз барбы, документтериңиз барбы десем, жок, мен жөн эле филологмун, мен жөн эле лингвистмин деп коет. Болду, мындай определенный өзүнүн атайлап билген знаниясы, мыйзамды билип, ошо уруксат
ұрсат бар ва ошондо экспертиза жок бу деген андай нерсе жок. Ошондуктан Адлет Балтабайдын иши боюнча экспертиза эчтек кыла алган эмес. Эми азыр деген даже ушул жерден аз 28 киши боюнча экспертиза коюлгандан кийин деле булар эчтеке деп айта албайт. Анткени ошо лингвистикалык жактан эксперттер бизде жок Кыргызстанда. Бар эми биринчисин, бирок алар дагы ушундайга барбайт. Бирок кандай болбосо да алар экспертиза иштейт, биз мына иштейбиз, биз айта алабыз дегендей мындай дейт. Анан жөн эле суроо берсең, силер кайсынын негизинде силер ошол жерден мындай башаламандыкка бардыңар деп туруп суроо берсең, бул айтып атпайбы могу жерде митинг деп коет да. Ошондо күлкүң келет. Урматтуу эксперттер, урматтуу эксперттер. Митинг деген бизде конституцияда каралган берене бар. Ошол беренеге жакын сүйлөгөнгө биз укуктуубуз, укуктуубуз. Ва укугубуз бар болгондон кийин биз эмнеге аны деген силер как экспертиза атат? Бул бир. Ошон үчүн булардын экспертизасы жок. Анан кийин орустарда эмеде орусча айтканда бизде кылмыш иш бүттү дегенде оконченный преступление болгондо ошондо элдер чогулуп же чечетен чогулуп мондай отставка тийбу деген сөз болсо ошондо преступление оконченный дейт. Оконченный эмес преступленияга бүгүнкү күнү 28 жаранга 28 жаранга толугу менен күнү мойнуна айып коюлуп атат да. Мондай силер митингке чыгаргансыңар, переворот деп туруп эле уруп атат. Мен ошо тергөөнүн логикасын абсолюттуу түрдө түшүнбөймүн. Надзорный орган, генеральная прокуратура, силер өзүңөрдүн милдетиңерди так аткара албай атасыңар. Эмне себептен деген силер так аткара албай атасыңар? Анткени силер мыйзамды өзүңөрдүн түпкү тамырыңар, өзүңөрдүн түпкү жумушуңар бул деген мыйзамдуу туура колдонууну көзөмөлдө. Мыйзамдуу туура көзөмөл. Конституциянын беренелерин болуп, калган мыйзамдардын баардыгын туура колдонууну көзөмөлдөсү. Мына силер ошо 28 жаран боюнча биз деген азыр эл өзү койду, политический узник деп койду. Бул саясий куугунтукка жаткан деп эл айтты, ушунучу эл айтып атат. Эми ошонго деңгээлде силер ошону карабастан 28 кишинин кылмыш аракеттерин, ошо кылмыш ишинде курамы барбы, жоктугун далдеп туура колдонуп атабыз. Тергөөчүлөр мыйзамдарды ошолор туура беренелерин коюп атабы деп ошолорду баары карай турган нерсени Назгүл саламатсызбы, карай турган, ошону көзөмөлдөй турган эртеңки күнү ай урматтуу тергөөчү, бул деген преступление бүткөн эмес, не оконченный, бул лингвистика жатпайт, бул деген баш мыйзамга ылайыктуу, муну карабайсыңбы деп туруп генеральный прокуратура болобу, ошолор барып туруп айтыш керек, моундай туура эмес, бул эмне деген акмакчылык деп туруп, мен кыргызча мындай жалпак тил менен айтайын да, бул эмне деген акмакчылык деп туруп айтыш керек да. Анан кийин эми болуптур, ошол айтып салыптыр. Ошол айткандан кийин эми карабай калыптыр, прокуратура макулдугун берип туруп сотко алып келди. Сотто бизде азыр институт следственного судьи деген бар. Тергөөчү тергөөнү көзөмөлдөй турган, тергөөнүн иштерин карай турган атайлап 17 жылкы конституциянын негизинде жаңы бир институт ачылган. Суд следственный судьяда. Эми следственный судьяга алып барганда ошону көрсөтүш керек да, момундай. Муну карап көрүңүз, могу жерде момундай деп туруп айткан нерселерди следственный судья карабайт. Анткени булар тергөөчүдөн толугу менен зависимый. Тергөөчү эмне дейт? Анткени команда берилет. Эмне себептен?
Вот. Эмне себептен адам баласынын укуктары теберилет? Эмне карапайым элдин укугу теберилет? А эмнеге? Эмнеге? Чоңдун туугандары, чоңдордун туугандары же бийликтегилердин туугандарыныкы, эмчүн акчалуу концерт берип жүргөн, ошол эле мындай той пойлоруна бекер ырдап берип, ой силерден алтындарсыңар деген бийликке кошомат кылгандардын негизине буларга мыйзам иштебейт. Бул мыйзам деген только гана бийликке каршы пикирин айткан кишиге гана ошол мыйзам колдонот да. Мына эми бүгүнкү күнү 28 ошол жерде аялдар ошол жакта мына ороз айымды чыгарыпты. Действительно ороз айымдын жүрөгү орукчан экен. Булардыкы тукум менен кетем бир орукчан экен. Бир байкеси мына жүрөк оорусунан калайчыш болуптур. Вот. Ошончун коркушуптур да бул кыз ошоктун казалы өлүп калабы деп туруп. Ладно, алар жаштар экен да, эми ошокта Асиежен коюп койбойсуңар. Кларан коюп койбойсуңар. Ошоктан деген тиги кимди Журабаеваны коюп койбойсуңар. Ошоктан кимди ким эле ата мекенде деметчүрүн ошолорду кыздарды жок деген коюп койбойсуңар. Эркек балдар чыдайт. Жок ошондо да тырышып мына именно тырышып деп айтса болот да. Камап койдуңар да кармап отурасыңар. Алмаш Шаршембович уже убактысы келди, 70ге келип калган кишини аны эмне кыласыңар кармап? Мен ошону түшүнбөйм да. Бүгүнкү күнү дүйнө жүзүндө ушундай чоң саясий эмелер болотканда, процесстер болотканда өлкөлөр дүйнөлүк господство деп коет орустар да. Ошонго талашып атканда бизде Кыргызстан мынтип акырын мындан чыгып кете турган жай бар да, акырын чыгып кетиш керек да Кыргызстан окуй деп. Үчүнчү дүйнөлүк согуш башталып кетсе дагы Кыргызстанда эме кирип кетпесин ичине деп акырын чыгып кете турган ордуна чыгып кетиш керек да. Эми ошол баары бир ошол үчүнчү дүйнөлүк согуш башталса ошол жерде бар Кыргызстанды акырын эметет. А Кыргызстанды ызычуу башталып кетет, если ички саясат менен момундай элди бири бирине монтип конфронтациялап атканда ошондо бул жакшылыкка алып келбейт. Анткени деген эртеңки күнү внутренний эскалация деп коет. Ички эскалация менен азыр момунталып туруп эмне кылат ушу бийлик, мен ушунга түшүнбөйм. Эмне кылат бийлик ушу внутренний эскалацияны ызычуу кылдырган? Эмне кереги бар ошол? Мен ошону түшүнбөйм да. Анан кийин ушулардын баарын жасабастан, ушулардын баарын кылбастан акырын ушуну жайпап туруп кетсе болот эле да. Ан үчүн надзорный мына силер бир баарын түшүнбөй атасыз. Мына тергөө органдары, министерство внутренних дел, прокуратура, силер түшүнбөй атасыңар. Силер по большому счету мына президентке мына ачыгын эле айтайын силерге, президентке анан Камчыбек Кыдыршайычке силер по большому счету мындайча айтканда саботаж кылып атасыңар. Именно саботаж кылып атасыңар. Именно силер кылып атасыңар. Момундай туура эмес тергөөлөр жүргүзүп соттор замир курамай сиз дагы арасында барсыз да. Мындайча айтканда силер президентке жардам бергендин ордуна, силерден ошо председатель ГКМБге жардам бергендин ордуна, генеральный прокурор, председатель Верховного суда ким министр МВД силер по большому счету мына жардам бергендин ордуна президентке жардам берип могу жерде внутренний эскалация болуп атат, азыр тышкы саясатка эле көңүл буруңуз Садыр Нургожоевич, сиз тышкы саясатты эптеп акырын чыгып кетиңиз, үчүнчү дүйнөлүк согушка биз катышпай калалы, акырын Кыргызстанды сактап калалы деп туруп айта турган ордуна силер деген ички эскалацияны кайра күчөтүп атасыңар да. Мына өзүңөр карап көрбөйсүңөр, соц тармактарды карап көрсөңөр уже силер 28ди камадыңар, 280 чыкты. Бул кетсин. Зачем анын кереги бар? Мындайча айтканда силер именно силер деген именно үчөөңөр мындайча айтканда
президент менен председатель ГКМБ'ны силер деген мындай өттө мындай жарга түртүп келип атасыңар да. Акылбек Жапаров үчүн вообще айткым да келбейт. Ал вообще фантазёрго, ал фантазёрго мен даже көңүл бургум келбейт. Ал анткени ал деген мындай чыкканда аны бекеринен элдин баары Наполеон деп айткан эмес. Мунун амбициялары наполеоновский. Действительно, анын айткандары, бирок анын айткандары бир 10-20 жылдан кийин аткарылып турган нерсени фантазия кылып туруп бүгүн жасап баштайт да. Вот. Условия тигилерди. Ошон үчүн мен Акылбек Жапаров боюнча вообще да сүйлөгүм да келбейт. Мен аны Кыргызстандын тим эле патриоту там Кыргызстан үчүн иштейт деп туруп мен ушул кишини айта албайм и айтпаймын. Мунун мындай өзүн эле сапаты бар да, өзүн чөнтөгүнө деген сапат бар. Мамлекет народ бир жолу бир кезде Өмүрбек Черкесович тиякта бир китебин презентация кылганда мен Дамаскка барганмын. Дамаск барганда ошондо Роза Исаковна менен кезигип, мен Роза Исаковна болуп турганда ошондо Роза Исаковна айтты: "Канат, гет, он всю жизнь работал на государственной службе. Всю жизнь. Как он стал хозяином вот такого гостиницы, вот такого бизнес-центра, мол, Паладан үстүндө бизнес-центр бар, ошолдукү да ошондо. Вот, владелец там 37% акции Рошен, мол, Порошенконун Порошенконун кондитерский фабрика бар го, мо Рошен деген. Ошонун 37% эми элдин оозунда да, мен аны толугу менен билбейм, бирок мен мындай айтып коеюн. Ошон үчүн мен Акылбек Жапаров боюнча вообще сүйлөшкүм келбейт. Ошол жерде вице-премьер Төрөбаев деген бар. И ушу Төрөбаев иним, ушу Бакыт иним, мындай ар бир адам Кыргызстанда өзүнүн деңгээлине жараша чуркаса, ушу бийликтегилер мындай бийликтегилер мындай образованиясы бар, мындай экономиканы түшүнгөн ушундай жаш балдарды алып келсе, ошол жерде хотя бы Бакыт Төрөбаев ошо жанына ошондой замын ушундай мындай мээс иштеген бирөөнү алып келсе, ошондо толуп чыкмак да. А бирок мына бүгүнкү күнү ошондой. Ошон үчүн мына именно ушул адамдар Садыр Нурожоевичти дагы председатель КМБ Камчыбек Кыдыршаевичти түнгөк алып келатат. Аларга силер келе аласыңар. Аларга силер кире аласыңар. Силер кирип туруп ошондо айтышыңар керек. Садыр Нургожоевич, могу жерде мондай, силерде ар бир өңүрдө аналитический центрлериңер, аналитический отделдериңер болуш керек. Ошо аналитический отделдериңер силерге справка бериш керек, реалдуу справка бериш керек. Ошол жерде жазыш керек, мына бүгүнкү күнү момундай дүйнө жүзүндө тышкы саясатта кырдаал момундай, ушул тышкы саясат менен сиз эметиңиз, могу жерде кырдаалды ички саясатты биз акырын-акырын оңдойлу, азыр бияктан жанжал чыгарбайлы, анткени жанжал чыгып кетсе хаоска кирип кетет деп туруп ошонун баарын айтышыңар керек да, именно айтышыңар керек. Ошолордун баарын айтып анан кийин могу жерден могу 28 кишини кармап атасыңар, дагы бирөөлөрдү эле кармап атасыңар эле, аны менен силерге эч ким орден бербейт. Аны менен мына элдин арасында силерди ой молодец кыйын экен деп туруп бирөө дагы айткан жок. Баары айтып атат: "Булар куунтук менен гана алек болду" деп атат. Эми мына бүгүнкү күнү мына баарыңар тең, мына ошол эле министр МВД, генеральный прокурор Замир Курамбаев, силер баарыңар тең мындай кылсаңар, пример ошол эле Акылбек Жапаровду кармасаңар, Акылбек Жапаровду кармасаңар ошол эле Төрөбаевди кармасаңар, потому что мына Акылбек Жапаров боюнча незаконный обогащение деген бар. Азыр кээ бир министрлерин мындай текшерсе, ким алтын менен алек болгон аяктан да чыгат. Ошо мына например Акылбек Жапаровду кармасаңар, ошол эле Бакыт Төрөбаевди атасынын үйүнө 3 километр Бишкек шаардык Бишкек мэриясынын аркасы менен атасынын үйүнө чейин 2-3 километр асфальт жол салдырыптыр, аны Попиков жасап бериптир. Алар баары ушундай эле ушундай нерселерди эметип туруп, анан ошол жерде эле мындай чоң ушу азыркы бийликте иштеп аткан нерселерди кармап, ошолорду барып туруп олтургузуп камасаңар, вот ошондо силер деген плюсту
президент калып келесиңер, силер плюсту камчат подрашайчы калып келесиңер, силер плюсту өзүңөр көп берип очоч алып келесиңер да. Мына Курбанов доктор Ильич, сизде главный следственное управление генеральная прокуратура бар. Эмне деген мыкты балдар жыйнадыңар. Вот сизге сиздин ушу бир отличительный чертаңыз Курбанов доктор Ильич. Сиздин отличительный чертаңыз. Бул деген сиз юридикалык жагынан билимиңиз өтө күчтүү да. Эми кыргызча жагынан кыргыз тили менен сөз байлыгыңыз кыйын. Орусча жагынан кичтен кыйналып калат экенсиз, бирок ишти билет экенсиз да, билесиз, мен билем анткени сиз билесиз. Кылмыш курамын баарын билесиз. Ошол следственное управленияга ушу задание берсеңер, могу жерде моуну деп туруп, действительно элдин оозундагы жүргөн акулаларды, бүгүнкү бийликте отурган акулаларды кармап жоопко тартсаңар, ошондо силер өзүңөргө плюс чоң алып келесиңер. Президентке мына президенттин сөзүн эки кыл болбой калат да. Эки болбой калат. Ошондо деген совет судийде замер курамайчы, анан кийин ушундайларды алып туруп, силер замер курамайчы, силерден ушундай 28 эмет институт следственный судьяны карап, мыйзам катары карагыла. Могу жерде что-то мыйзам не то деп туруп, генеральный прокуратура представление алып келсе, жогорку сот ошонун баарын түздөштүрүп берсе, ооба туура эмес экен деп туруп 28 кишини кое берип, СИЗОдо 50% граждандык иштер менен граждандык сот карай турган иштерди уголовный кылып туруп, мошенничество алып туруп каматкан ошонун 50% ошакта. Ошолорду изилдеп, ошолордун баарын камап, ошону эметсеңер, ошондо ички саясат, ички эскалация токтойт. Мейли мен айтып аткан жерим жок. Ишин кыскартып салгыла. Аны адвокаттар менен тергөөчү ушинтип мындай состязательность кылып туруп болот. Но баш коргоо чараларын коюп туруп. Мындайча айтканда, мына силерге подсказка да, эмне кыласыңар аларды тиякты кармап? Ишин бүтүттүрбөй эле, баш коргоо чарасын колдонуп туруп эле момундайынан илип алгыла да, жүрө бергиле да тагда. Булар деле үйүндө жүрүп, алар, например, айтасыңар, мына эртеңки күнү мына подписка не выезде, мына силерге деген эме неразглашение деп туруп кол койдуруп алгыла. Эртеңки күнү чыгып мына Адилет Балтабайды деле ошентип эле камап салбадыңар. Сүйлөдү барып камап салдыңар. Ошондой нерселерге барып туруп, момундай ички конфликттерди, ички эскалацияларды бүтүрүш керек. А силер аны менен алектенбейсиңер. Силер барып туруп элдин баарын камап эле, элдин баарын эле үркүтүп эле, коркутуп эле. Айтып коеюн, бир кезде Өмүрбек Черкешич мага процесстен биз отурганда ошондо айтты. Канат, азыркы жашоодо деген, азыркы малда, азыркы момундай средства, мобильный связь, мобильный интернет, деген нерселер чыкканда, ошондо жакшы бир сөз бар. Репрессиями власть не удержишь. Ошон үчүн азыр айтып атам. Мына генеральный прокурор, МВД, ГКМБ болот ошол, сот. Силерге айтып коёрум, силер деген президентке саботаж кылып атасыңар. Саботаж негизинде силер президентти жаман көрсөтүп атасыңар. Жаман көрсөтүп туруп, мен силерге айтып коёюн. Силер репрессия менен бийликти эч качан кармап кала албайсыңар. Ошон үчүн айтып атам. Репрессияңарды токтоткула. Репрессия. Бул деген азыр репрессия болуп кетти. Карап көрүлөчү, эмне кылып атканыңарды. Бул репрессия. Кадимкидей эле репрессия болуп калды. Ошол репрессияңар токтоткула. Азыр момундай дүйнөлүк саясатта, геосаясатта момундай чоң эме болуп атканда Кыргызстаныбыз тринч момундан өтүп кетишибиз керек. Митинг, ситинг деген керек жок бизге. Азыр деген биз тетик жерде ызы чуу болуп аткан жерде момундай катуу геосаясат кыймылдар абдан чоң чабуулар болуп атат. Ошондон акырын мындай жай өтүп, могу жерде ызы чууну кылдырбай, эч кандай митинг ситинг кылбай эле, потому что азыр ушунун негизинде азыр митингге митинг болуп кетсе, митинг болуп же дагы бир
emol ketse to tura çüngürü. Bizde Kırgızstan'da bu biz haos kırıp ketebiz. Haos kırıp ketebiz. Ошондуктан bizge bugünkü günü hiç kanday meeting, sitting kerek jok. E mizdu gana proçim, mizdu gana proçim. Silerge dile aytıp koyoyun. Урматтуу бийликтегилер. 28 киши, 28 киши төңкөрүш кылабыз деп айткан жок. Бирөөсү да төңкөрүш кылабыз деп айткан жок. Булар наоборот, булар төңкөрүшкө барбайт. Булар наоборот төңкөрүштөн сактайт. Бул 28 киши наоборот төңкөрүштөн сактаган адамдар. Именно сактай турган кишилер. А силер ошолорду, наоборот ошондойлорду, ошондойлорду колдонгондон ордуна силерден наоборот ошолорду камап салдыңар да, бул абдан эле туура эмес нерсе, бул туура эмес көрүнүш. Силер ошону менен, силер ошону менен наоборот еще хуже кылып бердиңер. Мына элди мына кемпироват боюнча булар өзлөрүнүн мнениясын айтты. Ан үчүн барып камап салдыңар. Ошондой мондай терек стол уюштуруп, мына мен силерге айтып берейинчи. Садым Нургожоевдин жанында жүргөн тети жан жөкөрлөр. Силер технологический мындай андан көрө атайды жаныңарга алып алганыңарда атай силерге түшүндүрүп бермек. Силердин силер ошо атай силерге түшүндүрүп бермек. Мондай круглый столдорду уюштуруп, мына момундай кылалы, момундай кылалы, эми кемпират мындай болуп тур, мындай болуп тур деп туруп айтканда ошону толуп чыкма. А силер анын ордуна алып туруп баарын наоборот камап атасыңар. Гүлпери кандайсың? Жакшы. Ошон үчүн силердин кылган иш аракеттериңер наоборот президентке саботаж кылып туруп президентти дальше түртүп баштасыңар. Мен уже те премьер министр те демелер жөнүндө вообще айткым келбейт, ти дагы бир иним жөнүндө айткым келбейт. Силер просто түртүп баштасыңар. Эртеңки күнү бир момундай эскалация болуп же бир ызычуу болуп кетсе силер биринчи качасыңар. Ошондо жоопкерчиликтин баарын президентке жүктөптүп бараңар качасыңар. Бүгүнкү күнү өтө оор кырдаалда турабыз. Бизде Кыргызстанда да оор кырдаал болуп атат. Мындай ички билинбегени менен өтө көп мындай эмелер болот. Мен мына кофейняда отурам. Кыргызстан боюнча мындайча айтканда мына чоң кофейнялардан, жакшы кофейнялардан бири. Азырда мода кеткен депутаттардын эмелердин, а мен атайын ушул кофейняда отурам, карап турам да ким кимге келип атат, ким ким менен кезигип атат. Кезиккендер море. Бири бири менен бийликтегилер оппозиция менен кезигип атат, тияк менен бияк менен кезигип атат. Мунун баары ушунун баары полностью против президента иштеп атат. А силер момундай мендей сүйлөй тургандарды, атайдай сүйлөй тургандар ушу бийликке жардам бере элек. Кыргызстаныбыз үчүн жардам бере элеген адамдарды наоборот бизди талкалап атасыңар. А талкалап атканда кандай талкалап атасыңар? Анткени жаныңа могул президенттин жанына момундай чөйдөй болуп туруп алдыңар. Анан кийин туура эмес справкалар жазып, докладной, доностор жазып, биздин силердин өзүңөрдүн могул жериңер кара да мондай кир да могул жер боп да могул жериңер. Анан ошо бооңарды, өзүңөрдүн бооңарды бизге илип туруп анан президентке жаман көрсөтө бересиңер. Бул жаман, садынорож бул жаман, камчы кыдырсайч бул да жаман деп туруп эле бизди наоборот эметесиңер. Мен дагы бир ирет айтып коеюн. Дос күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат. Ошол душмандар садынорож силерди сүйдүрүп туңгулукка алып келатат. Биз бетиңизге айткан, биз силер үчүн аягына чейин жардам бергенин кыргызсыз сиз үчүн эмес, Кыргызстаныбыз амандык үчүн, Кыргызстаныбыз ызычуу жоктугу үчүн, Кыргызстан тынччылыгы үчүн, Кыргызстанды тынчтык үчүн биз жардам беребиз. Потому что мен мындай көп эмелерди түшүнгөн адам катары айтайын. Азыр дүйнөлүк кризис болуп атканда Кыргызстанда жанжал, манжал болбош керек. Анткени азыр дүйнөлүк кризис болуп атканда биз бир жанжалга кирип кетсек, бизде Кыргызстанда только хаос гана болуп кетет. Ошол хаосту биз допускать этпешибиз керек. Акырын ушундан чыгып кетишибиз керек. Анан кийин могул хаос бүтсүн, дүйнөлүк согуш бүтсүн, анан кийин ошондо отура туруп бири бирибизге жооп беришибиз керек. Ошондуктан кээ бир эмелерге айтып коеюн, бияктан дагы
Бир айтып коюп турган нерсе, мен угатам урматтуу Өмүрбек Бабанов. Сага да бир айтып коёюн. Кичине тияктан бияктан шыбыр-шыбырлар угулуп атат, чынбы калпы билбейм, бирок сен да азыр мындай группировка түзүп атырсың да. Ишенип кой, ишенип кой. Сен кыйын жигитсиң, сен кыйын жигитсиң. Өкөс, сен менден бир жаш кичүүсүң. Сен кыйын жигитсиң. Вопрос жок. Бирок бүгүнкү күнү момундай тияктан бир эмелерди кетирип атасың. Мындай уже угуп атабыз, шыбыр-шыбырларды угуп атабыз. Встречалар жөнүндө тетиги өзүңдүн бизнес центриңде встречалар, тияк-бияктар, могу жерде кофейняга келип ким-кимдер менен встречалап аткандарын мен баарын көрүп атам. Ошон үчүн урматтуу Өмүрбек досум, байкеси дейин, Өмүрбек токтогулуч дейин, азыр Кыргызстанга тынччылык керек. Азыр момундан чыгып кетели, анан кийин саясий оюндарын баштасаң болот. Акылбек Жапаров, сизге да айтып коеюн, сиз момундай экономикалык өзүңүздүн прорывной фантазируемый идеяңарды азыр тыга бербегиле. Чүйдөн машинер кирбейт, бөлөк жерден кирбейт деп туруп ошону эметип атасыңар. Тет жерде бензиндин баасын, эменин баасын, маршруткалардын баасын көтөрүп атасыңар, светтин баасын көтөрөм деп атасыңар. Ошону токтотуңуз. Азыр мондайга жанжалга түртпөгүлө. Тынч өтүп кетеличи могу дүйнөлүк кризистен, тынч өтүп кетели, анан кийин ошондон кийин өтүп кеткенден кийин анан өзүңөрдүн оюңарды баштагыла. Мен силердин оюңар мага кереги жок. Могу оюңарды баштагыл ошондо. Азыр тийбегиле. Азыр могу дүйнө үчүнчү дүйнөлүк согуш өзүнүн негизги формасында азыр болуп атат. Дагы кудай жалгап мындай официалдуу түрдө эч ким айтпай атат. Официалдуу түрдө болсо бизден айла жоктон. Биз анткени ОДКБ менен, ОДКБнын договорлору менен, ШОСнун договорлору менен, СНГнын договорлору менен биз мындайынан конкретно байланганбыз. Ошон үчүн үчүнчү дүйнөлүк согуш башталып кетсе, биз как ОДКБнын члени катары аргасыздан ошонго байланып калган атабыз. Ошон үчүн мону байланбаш үчүн, момундай байланбаш үчүн, момундай эметпеш үчүн митинг ситингдерди кереги жок. Мына Жанарбек митинг элди уюштурбайт, өткөзөм, эч кандай эмелерди, митинг ситингдерди токтотолу урматтуу достор. Азыр момундай хаоско Кыргызстаныбызды киргизбейли, ошону менен тынч отуралы. Бирок бул биринчи кадамды эл жасабайт, эл ыргытпайт биринчи кадамды. Биринчи кадамды ушундай Кыргызстанда тынчылык болуш үчүн бийлик ыргытыш керек. Именно биринчи жасаш керек. Биринчи кадамды бийлик силер жасагыла. Элге астына, элдин үнүн уккула, элдин астына чыккыла. Биринчи кадамыңарды силер жасагыла. Ошондо биринчи кадамды жасасаңар ушул элдерди чогултуп, ушундай эмелерди, иштерди кайра карап, надзорный орган, генеральная прокуратура өзүнүн кызматын, өзүнүн эмелерин туура багытка түшүрүп, действительно өзүнүн нукура ишин аткарып, бүт иштерди көзөмөлдөп чыгып туруп, канча кишини жөн эле тыгып салган кишилердин баарын кое бергиле. Куугунтук, саясий куугунтук жасаган элдерди кое бергиле, тээ аял кишилерди кое бергиле. Ошону силердин биринчи кадамыңар болот. Элди мен айткан жерим жок силерди, бар туура эле кылычты кыскартып салгыла деп атам. Мейли иш жүрө берсин, тергөө жүрө берсин, бирок тергөө реалдуу жүрсүн. Мыйзамдын башын орнотолу мыйзамды. Мыйзамды орнотуп, могу жерде тынчылык, ошондо силер бийлик биринчи кадам жасасаңар, элде ошону көнүп берет. Ошондой кадам жасасаңар, мен биринчилерден кыйкырып баштайын. Мен мына силерге убада берейин. Мен эң биринчилерден кыйкырып баштайын. Мына молодец бийлик, мына туура эми жолго түштүңөр деп туруп, мен кыйкырып жайын. Ошондой менде кыйкыргандар көп болот, көп чыгат. Туура кылды деп туруп, мына азыр убактыңар бар. Азыр убактыңар кичине болсо да, бирок бар убактыңар. Ошол убакытты пайдалангыла. Мына генеральный прокурор, пайдаланыңыз. Курманкул досум, суранып сенди бир сера просто иштерди мындай бир карап койчу, бир карап койчу, өзүң карап койчу. Сен деген
Мындай чыткында сен один из грамотнейших юристов. Сен криминалист. Сен бир караганда эле сен билесиң, кылмыш ишинде кылмыш курамы жоктун билесиң. Ошон барын өзүң бир көзөмөлдөчү сурандык сенден. Замир Курамаевич, Замир Курамаевич, биз сиз менен соттан додо иштедик. Анан кийин адвокат болуп чогуу иштедик. Замир Курамаевич, сиздин сөзүңүздү көп түшүнө албайт. Сиздин оюңузду түшүнө албайт. Бирок актыңызды сиз далилдеп бергенсиз. Тазалыгыңызды сиз далилдеп бергенсиз. Тазалыгыңызды далилдеп бергенсиз. Ошол тазалыгыңызды, актыңызды колдонуп азыркы күнү сиздин колуңузда. Эми азыр жок, ар бир сот өз атычайтен андай мындай аны деген течерде бир көчөдөгү бир течерде Ош базардагы бир мындай бомшторго айтпасаңар андайларды азыр эл ишенбейт. Азыр сиздин колуңузда. Звонить этип туруп следственный судьяга эй деп туруп оңтуп колуңарды көтөрүп же болбосо сен азыр течерге кадам жайга же течерде ат башага кетиребиз деп туруп айтып койсоңор реально карайт. Министр МВД урматтуу сен иним мага иним сен мага тарынбагын ал менин жумушум сага заявление жазганым бул менин жумушум. Анткени шалакылык сенин жагыңан кетип атат да анткени сенин структураң тергөөнү жүргүзүп атат. Сен ошол структуранын башчысы болгондон кийин өзүң карашың керек. Бүгүнкү күнү мен аны мен ошол заявление жазганды мен силер мага мындай көңүл бургула мен силерге туура нерсени айтып атам президентти туңгуюкка түртпөгүлө деп туруп айтып ошонун баарын жасап атам. Силер ошону түшүнбөй атасыңар. Силер түшүнбөй эле өзүңөр эле бир мындай эле бир каша болуп атасыңар да. Мына азыр мына силердин тергөөчүлөрүңөр бул кечеки балдар. Могу ГСУда отурган бүт тергөөчүлөр бул кечеки балдар. Бул керлер көп ошол жерде керлер менин окуучуларым менин учениктерим менин студенттерим менин дипломниктерим. Эми алар мени агай дейт. Алар мени агай дейт да. Адвокаттардын арасында эмне деген генеральный зам генерального прокурора начальник следственного управления доктора наук академик ошолор адвокат болуп туруп азыр биз ошолор көрүп атабыз. Ошол тергөөчүлөр бизден кыйын мыйзамды билип калдыбы? Бизден кыйын балар мыйзам боюнча айтсаңар алар бизден кыйын эмес. Алар биздин деңгээлге мыйзамды билүү боюнча биздин деңгээлге еще жете элек. Ошондуктан бизди үйрөтүп могу жер жок биякта кылмыш иши бар деп айткандан бул туура эмес. Бул туура эмес. Мен эч ким жамандабайм. Тергөөчү бул солдат. Силер жактан приказ берилди ал деген коп деп туруп барып туруп айла жоктугунан аргасыздыгынан аткарат. Анан туруп алып туруп Кыргызстан үчүн мыйзамдуу үчүн деп бизге кулакка тебет да. А биз деген андайларды өткөнбүз. Өткөнбүз. Ошондо өткөн нерселерди эмне кыласыңар ушинтип жүргөндө? Билебиз го биз кандай экенин. Ошон үчүн урматтуу достор. Ушул сөздү жеткизсе, мына Алия деген тиякта сестренка бар. Мына ушул жакшы сөздөр жетсе. Мен ошон үчүн айтып атам. Мен эч качан оппозиция болгон эмес. Мен позицияда болгон эмес. Мен как она есть айтам дечим. Ошон үчүн мени тетигине интригаларыңарга урматтуу силовиктер, урматтуу министерство внутренних дел, менин момундай интригаларыңарга тыкпагыла. Мен артыма слежканы жасабагыла. Мен телефонумду Первомайскийге барып туруп постановление менен коюп туруп, мына постановление прослушкага деп туруп менин телефонуму убара болбойло койгула. Мен ал телефондон сүйлөшөм, жумуш боюнча сүйлөштүм. Бирок мен бир жерде дагы эч качан айтпайм. Мен деген митинг-сетингтерге каршымын. Ошон үчүн өзүңөр мына Тилекти, Куреновду, Тилекматты силер кайра эле враг кылып алып туруп өзүңөр враг кылдыңар. Тилекти эле Куреновду эле мыйзамдуулукту талап кылып атат. Ай силер деген мындай туура багытка түшкүлө, туура эмес багытка түшүп атасыңар деп туруп эле айтмам. Силер айткан кишини эле ушинтип атасыңар. Бүгүнкү күнү биринчи кадам кыла турган кадам баары
başında silerden. Birinci adamdı siler birlik kılsanar, buna birinci adamdı generalni prokuror kılsa, birinci adamdı sottun törögasy kılsa, törgölör birinci adamdı jasap körgülöçü, oşondo görösüňer. Kırgızstanda mo napriženie çüşöt. Ошол напряжение чүпүс мурдун туура кесиптей. Анан тие оппозицияларга, эм типа оппозицияларга, типа оппозиция. Булар эч качан, булар бийликтен кетсе эле оппозиция боло калышат. Ошо типа оппозицияга да айтып коёюн. Урматтуу типа оппозиция, силердин бетиңерди ар бирөөңөрдүн эле любойун билебиз. Баарыңарды билебиз. Вот, эртеңки күнү элди чогултуп, акчаңардын күчү менен элди чогултуп деген тымынтып туруп, даже не вздумайте. Азыр эл жинде эмес. Ошондо мен силерге прочь биринчи чыгам. Өзүмүн балдарым менен чыгып туруп, өтүңөр колман келишинче өтүңөрдү алам да. Ошон үчүн азыр Кыргызстанга мындай тынчтык менен өтүп кетели. Могу дүйнөлүк кризис тынчысын, анан отурап туруп, анан ошондо ойлоно. Ошондо бир какой-то эме кадамдарга азыркы тапта азыркы моу дүйнөлүк кризис момундай геосаясат курчуп турганда үчүнчү дүйнөлүк согуш болуп атканда токтоттула. Урматтуу достор, токтотту. Бирок муну токтото турган бийлик силер биринчисиңер. Силер биринчисиңер бийлик. Бийлик биринчи кадамды таштагыла. Силерге сураныч. Ушуну менен урматтуу достор, таңкы эфирди бүтүрөлү. Баарыңарга чоң рахмат. Эми баарыбыз иштейли. Чоң рахмат.